Таңкы пирамида көрсөтүүсү улантабыз достор, түз эфирдебиз. Дегеле бүгүн бизге аябагындай кызыктуу конокторубуз келүүдө. Мына ушундай дагы бир төрүбүзгө келип калган инсандар бар, тааныштыра кетсем. 16-17 декабрь күнү Борбор калабызда хан дзюдо таймашы, дзюдо спорту боюнча 8-нчи эл аралык хан Манас деп аталган турнир таймашы орун алганы турат. Мына ушул таймаштын уюштуруучулары бизде мейманда Кылычбек Рысалиев, Майрам Куласын Али жана Талантбек Дүйшөнбеков агаларыбыз бүгүн бизде мейманда. Кош келдиңиздер. Саламатсыздарбы, кутмантаңыздар менен. Саламатсыздар. Маанайыңыздар кандай? Жакшы, рахмат. Кылычбек мырза, айтсаңыз алгачкы эле суроо мына ушул хан Манас кубогу кайсыл убакыттан бери өткөрүлүп келет. Негизи эле бул таймашты өткөрүүнүн башкы идеясы кимге таандык? Өткөрүүнүн башкы максаты эмнеде? Бул хан Манас турнирин негизи автору мына жаныбызда отурат Талантбек байки. Ушул адамдын сунушу менен биз ушул таймашты өткөрүп атабыз. 2010 жылдан бери ушул таймашты өткөрүп атабыз. Быйыл 8-нчи жолу өтөт. Бүгүнкү күндө бирден бир эң күчтүү турнир болуп, Орто Азияда хан Манас турнири эсептелинет да. Ошол келген өлкөлөрдүн ичинде таймаштан кимиси көбүрөөк упай алса, ошол өлкөгө ушул баш байге белги берилет да. Абдан жакшы, кайсы өлкөлөрдөн келишет? Эми жакынкы өлкөлөрдөн албетте Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан, Россиядан келет. Ирандан 2-3 жылдан бери келип атышат. Быйыл дагы ошо Азербайжандан келет, Грузиядан келет. Дагы азыр мүмкүн дагы бир 2-3 өлкө кошулуп калышы мүмкүн. Талантбек мырза, айтсаңыз, негизи эле дзюдо бул жапондордун спорту, искусствосу катары эсептелинет. Анан мына ушул учурда кыргыз Манасын, Манас эпосун аталышы менен мына ушундай турнир өткөрүү идеясы, мындай ой кайдан келди сизге? Ой, биз негизи өзүм баштоочумун да. Анан биз көп чет мамлекетке чыгабыз да тияктагы чыгып анан ошо эме бизде жанагы кубок Чыңгызхан деген эме бар гран при да Монголияда ошо булар анан бир ой келди да эме монголду Чыңгызханды өткөрүп атса биз эмнеге Манас атабызды өткөрүп койсокпу деген ой келип анан бизде дагы эме Сейтек деген мырза бар бизде кыргыз эл анан ошон баласы бизде машыкчы да анан мен бир жолу бир айтып калдым ушундай бир сөз болуп Манас деген сөз болуп анан айттым ушундай ой деле жок болчу просто былай ушуну бир турнир өткөрүп койсок жакшы болмок эле эмне биз эмне өткөрө албайбыз деп ошол оюмду поддержка алып анан кыргыз эл акылбек мырза бар чогулуп мен чакырышып ошо колдоп кетишти да мен эме мен ойлоттум да мен баягы жалгыз эле жөн ойлоп жүрөттүм да болсо мындай единомышленниктер бар экен анан булар колдоп кетишсе да жакшы ошондо мен абдан сүйүндүм да ушундай адамдар бар турбайбы деп анан ушул турнир баштан канча 8 жылдан бери өткөрүлүп атат башында республикалык ички эле турнир болчу ичинде мына республиканын областтары катышып акырын кошулуп атты ушу азыр эл аралык деңгээлге жетти деңгээлге жетти бул эми баары жөнөкөй эмгек менен канча жылдан бери кыргыз эл бенди көп коому эме колдоп атат каражат таап ошонун баарын өткөрөт федерация государство албетте биз сыймыктанчуу элдеш экен. Майрамкул мырза, айтсаңыз, негизи эле мына ушундай сыйлыктарды, кубокторду сиз канча убакыттан бери жасайсыз? Мен эми мен кубок жасабайм, мен кубоктун автормун да. Эскизден бул жасалган нерсенин идеянын авторумун. Түзүүчүсүз. Мен баягы бала кезден бери ушул Манас менен кайнап, Манас темасында көп сүрөттөрдү тартып жүрөм да. Анан бул Кудайдын буйругу экен. Быйыл мен жакшы төлгө кылып атам. Анан бул Кылыч мырза да келип, ушул баягы туура түшүнүп атканы, мен баягы Кылыч мырзанын бул нерсени кабыл алып атканы, мен муну аябай чоң бул кыргызга жакшы бир жашан келаткан. Себеби бул Манас деген биз азыр ошого туура түшүнө турган ыйык деген нерсе эмне экенин азыр дүйнө эли дагы ушул нерсеге терең маани берип атат. Биз бул жоопкерчиликтүү жетекчилерди кантип ыйыктыкка кызмат кылдырабыз деген маселени дүйнөдө чукулдар ошол африкада ушул маселе боюнча барып келдим.
бул компазицияда азыр эң биринчиден бул Кылыч мырзага жана Сейтек ушунун баягы уюштуруучулу ошол жигиттерге мен абдан ыраазымын. Ошолор туура түшүнүп мени колдогондорчу. Бул эми жеке мен эмес, бул элди колдогон. Ошол эле мезгилде булар ошол Манаска туура түшүнүп ошого мындай бир маани берип атканы мени аябай кубандырды да. Мисалы Манаста асман менен жериңдин тирөөсүнө үмүткөндөй деп атпайбы? Көрдүңбү, бул кабылан, бул татем. Кара чаар кабылан каптандан чамынып чолок көк жыл арыстан жандай салып камынып асты жагын карасаң ажыдаардын түрү бар деп Манастын колдоочулары. Эми бул өтө чоң бир, эми бул мындай адамдын акылына чак келбей турган өтө чоң касиет да. Ошону мен татем аркылуу көргөзгөнгө аракет кылдым да. Анан Кудай өзү көрдү, бул кабылан канаттуу болот да, асман. Бул ажыдаар, бул жер, суу. Кыргызстан үч баягы дүйнө таанымында асман, жер, суу үч дүйнөнүн биримдиги деп атпайбы? Асман менен жериңдин тирөөчүнө үмүткөндөй деп. Ошол эле образды көрдүң, бул жерде мындай түшүнүк бар да, кыргызда мына күн түн, ачуу таптуу, аял эркек деген. Көрдүң, ошол эмес эле кыргыздын дүйнө таанымында түйрүктү кыймылдайт, мяндуу белгиси. Ошону чекеге койгон экен да. Ошол кыргыздын дүйнө таанымындагы, ошол кыргыздын жанагы калыптанып калган ошол Манастагы идеяларды мен татем аркылуу ошол Манастын ыйык экенин көргөзгөнгө аракет кылдым да. Анан бул жерден могу көрдүңөр, жанагы тамгасында дагы зюдонун эмесинде кыргыздын оймосунан алып чыктым. Бул жерде деле ошол жанагы карама каршылык, жашы өзү карама каршылыктан турат да. Анан бул кан Манас дегенде дагы атайын кыргыздын колоритинде атайын шрифти жасап чыктым. Бул нерсе аркылуу мен эмнени айткым келип атам? Кыргыз улуу эл, кыргыз ошол касиетке маани берген эл. Анткени бул Манас деген керек болсо дүйнөдө Манаска чак келбейт. Азыр мына дүйнө эли да кызыгып, мен Кытайда да бир жыл болуп кетип, билтеген Кытай чоң империя Манаска аябай катуу маани берип атат да, биз Манасты дүйнөгө таанытабыз деп. Себеби бул дүйнө көрдүң, бул символдо асман менен жериңдин тирөөчүнө бүткөндөй, айың менен күнүңдүн бирөөсүнө бүткөндөй деп. Бул өтө бир ушул тамга аркылуу, символика аркылуу бул Манастын ыйык экенин көргөзөйүн деп атам. Балким ушул шарапаты менен эми Таласка ошол Манастын касиети менен бир айкелин койсомбу деген мындай идея болуп атат. Ал да ошол азыр мына бул Кылыч өңдөнгөн, азыр балдардын каны козголо баштады. Манастын ошол касиети менен коюш керек экен деген нерсе козголуп атканына мен сүйүнүп атам да. Ошол главный архитектор ушул Кылыч өңдөнгөн мыкты жигит экен, атайын келип байке, ушу жер жердин баардыгы деле бүргө баатыр кайсы, тигини кайсы, баардыгы кылыч кармат, майса кармат ушундой жайнап кетти. Анан ушуну бир касиети менен койсокпу деп ошол главный архитектор сунуштады. Мен аябай сүйүндүм. Балким ошону коюп калсак, биз ошол балким бир канда жаткан, козголбой жаткан бир касиеттер бар да, ошол козголуп кетсе кыргыз кыргыз экенине тааныса эле болот. Менин максатым жакшы. Манашы мырза, Кылычбек мырза, айтсаңыз негизи эле жалгыздарга бак болбойт дейт. Мына ушул таймашты өткөрүүдө сиздерге дагы колдоо көрсөткөн инсандар бар чыгар. Ооба, албетте, бул өтө чоң иш аракет. Акча каражат жаткан дагы өтө көп акча кетет да. Акчалай берген дагы бар, мындай нематериальный деп коет го, ушундай жардам бергендер да болот. Эми бул жерде айтып кетчү нерсе бар, Манас атабыздын айкелин Ала тоого коебуз деп жүргөн кез болчу, ошондо таанып агай менен жолугуп калып, идеябизге дал келишип калып, ушул кан Манас турнирин өткөрүп калганбыз да. Ушул айкел мен атайын алып келгем. Биринчи биздин баш байге белгибиздичи, ушул Ала тоодо туруп, Ала тоо аянтында турган айкелдин кичинекей образы да булчу. Спонсорлорду бул өзүбүз, биринчи өзүбүз, өзүбүздүн коомдун мүчөлөрү, албетте андан тышкары дагы өзүбүздүн досторубуз. Анан дагы айтып кетчү нерсе бар, быйыл биздин турнирди колдоп президент биринчи болуп 200 000 сом бөлүп берген болчу. Анан калган акча кийин чогулуп баштады. Примерно 1 000 000 сомго жакын акча каражат сарпталат. Жакшы экен. Эң сонун бул таймаш 16-17 декабрь күнү кайсыл жакта өтөт? Талант мырза, биздин телекөрүүчүлөрдү ушул таймашка чакырып өтсөңүз, кайсыл жакта болот, саат канчада башталат? Эми 16-17 декабрда өтөт. 15-нде спортчулар келет, агитация болот. Анан 16-17 декабрда эми Газпром фокту өтөт, жаңы ошол жерден өтөт. Анан ошол 15-нде башка өлкө мамлекеттен келгендер аккредитация өтүшөт. Ал эми Кыргызстандын атынан биздин мекенибиздин желбирегин, желегин желбиретүү үчүн канча азамат чыкканы турат таймашка болжол менен?
балдар көп, күчтүү балдар көп азыр бизде. Мисалы үчүн азыр дүйнөнүн биринчилигинен 5-чи орун алды, историяда 5-чи жолу. Дзюдо федерациясы абдан катуу өнүгүп атат. Бизге жаңы президент келип ошо Көлбаев жолдошумузга абдан көп жардам берип атат, салым кылып атат, анан чоң Росс агентствонун биргелешип иштеп атышат федерация. Ошого да рахмат айткан болобуз. Абдан балдар көп мечет мамлекетке чыгып, анан жаштар бизге резерв өсүп келатат да. Турнирлер абдан көп өтүп атат таймаштарчы. Кыргызстанда быйыл эле абдан көп өттү да, рекордный эме болчу. Баягы манасчылык деген тубаса талант деп коет эмеспи? Анан сиздердин араңыздарда уулуңуздар барбы? Сиздердин жолуңуздарды ылаган бир манаска кызыгып, манас айтуу деген бир максаттары? Бар, балдар бар. Ар бир кыргыздын жүрөгүндө манас бар го. Даже эми кыргыз, ар бир кыргыз манас деп айтыш керек. Манастын жанагы ошо манасты жакшы көрүп, манасты билиш керек. Таныш керек манас экен, андай экен. Ошо азыр мындай болсо жакшы болуп баратат, ушундай жанагы площадь манастын мамиле жакшы болуп атат. Жакшы. Абдан жакшы. Сөзсүз түрдө аябагындай жакшы жашан, жакшы жүрүлгө экен. Бул Майрамкул мырза сизден жыйынтыктоочу сөздү берели да, тилекке каршы убактыбыз соңуна чыгып барат. Кыргыз элине дагы бир ирет кутман таң каалап, мына ушул таймашка элди чакырып кетсеңиздер болот. Мен эми бул Кылыч мырза, мына кыргыз эл деп жакшынакайымда жашан кылып атасыңар, силердин ишиңерге ийгилик. Ылайым ошол Манас дегенде кыргыздын каны козголуп, элде жутка жакшылык болсун. Кылычбек мырза, менде бир кичине кошуп кое турган нерсе бар. Кан Манас турнири өзгөчөлөнгөн нерсе. Бул жылына биз ушундай баш байге белгилерин издайбыз. Анткени башка жерде мындайды көргөн жоксуздар да. Магазинден сатып алып эле алып келип атышпайбы. Биз ар бир нерсени авторский жумуш кылып беребиз да. Бул өтө чоң нерсе. Ар бир жумушу 1,5-3 000 долларга жакынкы жумуштар да. Анан албетте ар бир турнирде өзгөчөлөнгөн дагы ушундай медалдар болот да. Мунун баарын жасаш үчүн айтпайм, жана эле көп каражат кетет депчи. Эми кыргыз эл коомдук бирикмеси деген менен бир гана кыргыз эл коомдук бирикмеси жасабайт муну. Федерация, Кыргыз Республикасынын федерация, жүндөгөнчү федерациясы дайыма алар менен биз көмөктөшүп иштешебиз. Спорт жаатынан дагы министрлик жардам берет, өкмөттөн ушундай жардам болот. Албетте өзүбүздүн биздин өнүктөштөр, спонсорлор менен иштешебиз да. Жакшы. Кичине кошуп койсом болобу? Албетте, албетте. Мен биринчи кыргыз эли коомуна абдан чоң ыраазычылык билдиргим. Өзүм да уже коомдо эмектенесиз. Анан экинчиден госагентствого канча 8 жылдан бери бизге көп жардам кылып атат. Рахмат анан уюштуруучуларга, спонсорлорго рахмат айткан атам. Анан өзүнүн жаңы келген президентибиз келгенден баштап дзюдо абдан катуу өнүгүп баштады. Ошого да рахмат айтып жолдошумузга рахмат айткан элем. Ошо бизде абдан балдар көп чет мамлекетке чыга башташты, көп турнирлерге катышып жаштарга да азыр Азия оюндарын өткөрдүк, дзюдодо биринчи образцовый Азия оюндары болуп эсептелип атат да. Азыр мына Международный федерацияга таң калып атат да, абдан деңгээли катуу болду депчи. Жакшы өткөрүлдү да. Ошо жакшы. Эң сонун Кылычбек мырза, Майрамкул мырза, Талантбек мырза, сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Мына ушундай жүрүлгөнү уланта бериңиздер. Ылайым эле ушул сиздердин катарга кошулган, сиздерди колдогон кыргыз азаматтары, жүрөгү кыргыз деп соккон инсандар көбөйө берсин дейбиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бизде мейманда Кан Манас эл аралык дзюдо таймашынын уюштуруучулары Кылычбек Рысалиев, Майрамкул Асаналиев жана Талантбек Дүйшөнбеков агаларыбыз болуп өттү. Биздин убакыт да соңуна келип калган экен. Учкан кош экен. Ушинтип бүгүнкү берүүбүздүн дагы көрсөтүү соңуна чыккан учуру. Келерки
көрүүстө жолугушканча сак саламатта калыңыздар демекчибиз. Албетте Пирамида телеканалынан алыстабаңыздар, биз сиздер менен келе жаткан жума күнү кайрадан жолугушмакчубуз. Албетте кийинки жумада жолугабыз. Сиздер менен дем алыш күндөрүңүздөр жагымдуу өтсүн, жана дагы жумаңыздар маарек болсун дейбиз. Урматтуу теле көрүүчүлөр, 1,5 саат бою кызматыңыздарда мен кесиптешим Аймончок Жүзүмкулова жана мен Амирбек Исмаилов кызмат кылдык сиздер үчүн. Пирамидадан эч кайда алыстабаңыздар. Кайрадан көрүшкөнчө аман болуңуздар. Сак саламатта калыңыздар.